Кандайсыздар? Бүгүн жаңы Хайпбрайкке кирип жатам. Бул сайт өзү 50 доллар бонус берди. Мен үстүнө 12 доллар салып алдым. Акча салыш үчүн мына бул жерди басып, анан ушул жерден адрес алып, ушул адреске 12 доллар кошуп салып алдым. 62 доллар болду. Дагы биз үчүн мынакей VIP 1 тарифи ачылды. Бул жерде VIP 0 тарифинде дагы күнүнө 0,20 центтен иштесеңиздер болот, ал эми VIP 1 тарифинде 1,80ден иштесеңиздер болот. Азыр бул жерди басабыз, 1 доллар 80 цент иштесек болот экен. Анан бул VIP 0дун ичине да кирип койдум эле, ошонун дагы заданиясын берип жатат. Азыр ушуну басабыз. Мына, эки заданияны аткарып алдык. Эми Withdraw деген жерге кирип, акчаны чыгарууга коебуз. Мына, достор, USDT TRC20нын адресин Байбиттен алып жатам. Мына, 2 доллар деп жазып алдык. Бул жерге адрести алып келип койдук Байбиттен алган. Бул жерге пароль жаздык. Эми Confirm ду басабыз. Акча успешно кетти. Азыр акча түшкүнчө мен сиздерге VIP тарифтер боюнча тааныштырып турайын. Акча салбайт эле күнүнө 0,20 центтен иштесеңиздер болот. Минимальный акча чыгаруу 1 доллар 80 цент экен. Ал эми 12 доллар салып, күнүнө 1 доллар 80 центтен иштесеңиздер болот. Андан кийинки тариф 119 экен, 119 экен. Мындан дагы өзү берген бонусту алып салып, калганын салып, күнүнө 11 доллар 40 центтен иштесеңиздер болот экен. Андан кийинки тариф 249 экен. Мындан дагы 50 долларды алып салып, калганын салып, күнүнө 33 доллар 90 центтен иштесеңиздер болот. Андан кийинки тариф 900, ой, 499 экен. Мындан дагы 50 долларды алып саласыздар, калганын салып, күнүнө 78 доллар 60 центтен иштесеңиздер болот. Андан кийинки тариф 999 экен. Мындан дагы 50 долларды алып салып, калганын салып, күнүнө 175 доллар 50 центтен иштесеңиздер болот. Калган тарифтер менен дагы ылдыйга түшүп, таанышып чыксаңыздар болот. VIP 10го чейин бар экен. Биз ушунун ичинен эң кичинекей гана тарифти сатып алдык. 12 доллар салып, 50 доллар бонус алып, 12 доллар салып, 1 доллар 80 цент иштеп, чыгарууга койгонбуз. Азыр кирип көрсөк болот. Мынакей, 50 доллар бонус, үстүнө 12 доллар салынганы турат. Бул жерде 16дан 7 мүнөт өткөндө 2 доллар чыгарганбыз. Мына, достор, биздин балансыбызга 2 доллар келип түштү 2024-жылы 04-ай 18и 16дан 8 мүнөт өткөндө. Тиги жактан 16дан 7 мүнөт өткөндө чыгарган экенбиз, бул жака 8 өткөндө түшүптүр. Ошондо 1 мүнөттүн ичинде акча түшөт экен. Мынакей, ушул сайттан акча чыкты. Анан, достор, биз бул сайтка, өзүңүздөр көргөндөй, 50 доллар бонус алып, үстүнө 12 доллар салып, 1 доллар 80 цент иштеп, чыгарууга койгонбуз. Акча 1 минуттанын ичинде түштү. Анан кошумча достор, команда түзүп дагы иштегениңиздер жакшы. Үч линиядан акча түшөт: 12, 3 анан 1% рефералдан дагы түшүп турат. Ошондуктан команда түзүп дагы иштегениңиздер жакшы. Анан, достор, мынакей, бул жерде подарканын эмблемасы турат. Артыңыздардагы адамдар 50 доллардан өйдө акча салса, ушул карусельди айландырсаңыздар, ушунун айланасындагы доллардын бирөөсү бонус катары түшөт. Анан бул жерден админ менен байланыша аласыздар, бул жерден өзүңүздөргө ыңгайлуу тил тандай аласыздар. Ошол, достор, биз бул сайттан 50 доллар бонус алып, үстүнө 12 доллар салып, 1 доллар 80 цент иштеп, чыгарууга койгонбуз. 1 минуттун ичинде акча түштү. Сайт азырынча төлөп жатат. Бирок акча салып иштеп жаткандан кийин, албетте, риск бар. Риск кылам дегендер иштесеңиздер болот. Эч кандай карыз алып же болбосо кредит алып акча салбаңыздар, себеби риск бар. Рискке даяр гана акчаны салып иштесеңиздер болот. Баарыңыздарга ийгилик, тынч болуңуздар.